2 жыл. Азыр 2 жылдык результатын көрөбүз азыр. Опа! 30-августта президент Садыр Жапаров Жалал Абад шаарында жайгашкан «Мурас Юнайтед» футбол клубунун жаңы машыгуу комплексинин имараты менен таанышты. Жаңы спорттук комплекс спортчуларды даярдоого зарыл болгон заманбап машыгуу жана окуу тиричилик шарттарын камтыйт. Анда машыгуу жана жатакана имараттары, кийим алмаштыруучу бөлмөлөр, бассейн, машыгуу залы, көрүүчүлөр үчүн трибуна жана гибриддик футбол аянты каралган. Аракет кылсаң, берекет дейт. Ар бириңерде талант бар, футболдун таланты бар. Не только футболдук, башка таланттар, талант бар. Только адам өзү ойготуш керек ошону. Түшүндүңөр, э? Аракет кылсаңар эле ойгонот таланттар. Курулуш өткөн жылдын 24-жылдын ноябрь айында башталган. Бир жылга жетпей, буюрса, бүтүрдүк. Бүгүн тапшыруу алдында турабыз. Бул жерде талапка жооп берген футбол оюн талаасы, ошого жанаша чечинүүчү, кийинүүчү залдары, машыгуучу залдары бар. Эки команда келип, оюн талаасында ойноп, жатуу бөлмөлөрүнө чейин каралган. Кеңири эки команда кеңири келип ойноп, эс алып кетүүгө баардык шарттар каралган. Мамлекет башчысы комплекстеги шарттар жана анын инфраструктурасы менен таанышып чыкты. Ошондой эле жаш футболчулар менен футбол талаасына чыгып, дарбазага топ киргизип, алар менен бирге эстеликке сүрөткө түштү. Жигиттер, кандай? Жакшыбы? Жакшы экен поле? Ооба. Эме, гибрид экен, э? Эң кыйыныңар ким? Кана, айтчы. Уялбай кол көтөргүлө, мен кыйын болом деп. Ана, мына, ана. Экөө, үчөө. Бардыгы. Бардыгы кыйын экен. Ой. Бул вратарчы, вратарь. Сен да кыйын вратарсыңбы? Канчадасың? 13. Канчанчы класс окуйсуң? 8. Жалал Абадтансыңбы? Барпыдан келдиңби? Жок, Барсада. Барсада академияда окуйсуң. Олар Барсанын балдары окшойсуңар, э? Ооба. А булар уже клуб, бул жерде клубтун балдары. Местныйлар, э? Местныйлар булар. А булар бирок, а? Көрдүңөрбү турушун? Молодцы. Вратарды бир текшерип көрбөйүнбү? Давайте, вратарь, вперед. Кана, кыйын вратарь экенсиң же кыйын эмес экенсиң? Канча болду Барсада тренировка кылганыңа? 2 жыл? Азыр 2 жылдык результатын көрөбүз азыр. 11 тебет да. Жок, кичинекей дейм да. Бул вратарь да, мен кета жок деп атпайм. Смотри, жакшылап карагын. Карайм. Серьезно, серьезно, күлбө. Күлбөйт, э? Башта. Опа! Молодец! Серьезно. Бирок буга да молодец. Серьезно, күлбө. Күлбө, күлбө. Объект болжол менен 2 гектар аянтты ээлеп, заманбап жарык берүү системасы менен жабдылган. Бул кечкисин машыгууларды жана оюндарды өткөрүүгө мүмкүнчүлүк берет. Айбек Исабеков, Шайыр Зайырбек уулу, «Регион».